Саламатсыздарбы? Саат 2ден 25 өттү. Турсунбай Бакир уулу менен Арстан Алайдын жолугушуусу. Тарых музейине Турсунбай Бакир уулу Арстан Алай тапшырам деп айткандыктан баратышат. Көрөлү. Чыңгыт бизде. Чыңгыт бар. Тарых музейи кабыл алабы, көрөлү. Турсунбай Бакир уулун колдоп эки киши келди. Бирөөсү жаш эле бала, бирөөсү 40-45 жаштагы киши. Бизге эмне керек, Чыңгыт? Тарых музейине кирип баратабыз. Чыңгыт. Тарых музейи жабык экен. Бул Турсунбай Бакир уулу. Санитарный день пятницы. Да, повезло. Кандай тапшырмас? Тапшырчу мен хозяиным, сиз эмессиз го. Жок, тапшыра эмес. Тапшырса, мен үчүн кудай эмессиз. Кудай болсоңуз, өз анда чечип койдуңуз көп маселелерди. Пятница санитарный день деп коюптур. Болбосо тапшырат элем азыр. Экспонат даярдап, мына мумия теңирчилер деп туруп. Теңирчилердин жынысы жок депчи. Сакал мурут өспөйт, сакал мурут өспөгөндүн баары эле жынысы жок деп. А чогуу иштешкен депутаттарыңыздын дагы жынысы жокпу? Аларга эч тиешем. Айтып атпайсызбы, сакал өспөгөн адамдын баары эле, сакал мурут өспөгөн адамдын баары эле Мен силерди айттым. жынысы жок, импотент депсиз го. Силерди айттым, эч калпак кийет дедим. Анткени аял кишиге окшош дедим. Сакал мурту болгондо жарашат эле. А так эркек менен калпак кийип алды дедим. Жоолук салынып ал деп. Барбайсызбы анда? Арнабыздын лидерине бар. Сага сакал мурут өспөйт, жоолук салганы келдим деп. Сооронбай Жээнбековго бар. Сакал мурут өспөйт, сага жоолук салганы келдим деп. Бак, теңизчилер катуу даярданып тартыпчы сен да. Бираз информационный согуш кетсе, до конца согушайын. Сизге ким тийишип атат? Сизди мисал катары айтып атат. Жок, сиз Алты аял, тийишип атпайсызбы? Алты аял Жок, алдым ушуну доказать кылам дегениңиз дедиңиз. чындыгы. Доказать кылыңызчы. Мисалга өзүңүздүн турат. Мына видеолоруңуз. Кана ошо алты аял деген сөзүм жок, мен ошондой болбойт. Кантип мусулманда алты аял болсун? Инстаграмда айтып Жок андай атасыз, нерсе. ошентип Далил, далил. айттыңыз. Туугандар, мен бир мен силердин споруңарды мен түшүндүм. Мындай болуп атат да. Мына ислам динине постоянно акарат бар, баары Гүлзат Адиева деген дагы кимдериңиз бар. Сизди карашып алдым дагы. Түшүндүм боюнча да. Анан бул мусулман эли, Аллага шүгүр, 60% кыргыздын эли болуп калды. Мен бизге акыл айтпай коюңуз. Биздин да өз ордубуз бар, өз жолубуз бар. Бул иши. Сен сүйлөгөндөн мен чыкпай турбадымбы? Тапшырайын дегенден келдим. Кантип тапшырат болду экен? Акты менен тапшырабы? Сиз сөздү кула салбайсызбы? Депчи, мисалга. Жөн эле жазып коюп, Анан мумия теңирчи Анда деп. кайсы күнү келейин, кайсы күнү тапшырасыз? Ошого келейинчи мындай. Колуңуздан келе турган болсо. Жума күнү, бүгүн өкүнүчтүү. Анан санитарный айттыңыз, күн экен. сакалы өспөгөн адамдын баары эле деп айттыңыз. Бар эмес, мен сизге Баары текшерип деп айттым. айттыңыз. Жынысы жок, импотент деп айттыңыз. Мен Жоолук сизге текшерип салынып ал айттым. дедиңиз. Анткени- Алтынбек Сулаймановдун жоолугу эмес, даже чачы жок. Ал кандай болот анда? Ал сиздин пикириңиз. Мен Сиз сиз жөнүндө айттым. Сиз ошентип айтып атасыз. Теңизчилер болгондон кийин дедим. Эркектер эркекче болгула деп сизге айттым Көп мен сизге. сөзүңүз Сиз жаңылып катынга окшоп, атасыз. ушактардын баарын чогултуп, катындарга Кече окшоп. Эми дагы сөздүн айтып маанisi атасыз. мындай болуп Кече атат. дагы айтып атасыз. Туугандар. Теңирчи биздин Короче, ататек мындай да. болгон. Анан кийин ислам динин Баары ислам өткөн. кабыл алышкан. Мусулмандарга асылып, андай мындай болуп сүйлөгөнүңөр бул туура эмес, во-первых. Анан ошол теңирчилерди бакка илип койгон. Теңирчилердин булардын юридический немеси да жок, основаниясы жок. Бул банда формирование болуп эсептелинет. Алхамдулилла, Себеби жок да, мусулманчылык. конституцияда жок Жети да, адам бар конституция бар. мусулман. Ошо конституция менен жашашыбыз Ошо атаңар керек. мусулман. А бул кылып аткандар, бул туура эмес болуп Токто, атат. токто, Элди токто, экиге бөлүп, бүткөн жок. уруш Токтоп кылып тур, атат. токтоп тур. Каяка чыгып атасыз? Эжеке, жамандан урушкан, мен деле ынтымакка чакырып атам. Ошого мына азыр Мына, урматтуу достор, Турсунбай Бакир уулу Арсеналайды тарых музейине чакырам. Турсунбай Бакир уулу Арсеналайды тарых музейине тапшырам деген, бирок тапшыра алган жок.